Кыргыз Республикасынын президентинин ушул «Жашыл мурас» улуттук кампаниясынын алкагында ушул Ош шаарында негизинен быйылкы 2024-жылга биз 350 000 жалпы ушул жазгы жалбырактар, анан тышкары ийне жалбырактар, анан бадалдарды эгүү боюнча мерчемдеген иш план иштеп чыкканбыз. Ошонун алкагында бүгүн мына өзүңүздөр көргөндөй, ушул жерде 1700, 2000ге жакын бадалдарды отургуздук. Бул Ош шаарынын мэри Бакытбек Жеңишбековичтин негизги протокол тапшырмасы бар. Ушул Ош шаарында ушул жайыт жерлерге же болбосо таштанып каралбай калган жерлерге жашылдандырып, дарактарды көп эгүү маселеси коюлган. Мына бүгүн бүт шаардык службалардын жетекчилери, администрация башчысына карабастан, бүт Ош шаарындагы мекеме, ишканалардын жетекчилери келип, өздөрү отургузду. Кудай буюрса, бул биринчи этап. Биздин ушул кийинки этаптарда ушул жыл бою концепция менен, программа менен атайын ушул этап этап менен жылда эге беребиз.